Мына сонун болуп калды. Ош шаарынын мэри Токторбаев Жеңишбек Шермаматович. Жолдун акыбалы начар болчу, жол эмес, мындай узкий коридор болчу. Жана жогоруда айтып кеттим, былтыр могу Мониев көчө бир топ ай жаап турганда бир ушул көчө менен каттачу элек, лай болчу, баткак болчу. Бул жерде 12 үй, бир чайхананы көчүрдүк. 12 жаранга ошол өзүнүн жилплощадына жараша үйлөрдү бердик, шаардан үйлөрдү бердик. Ошондой эле тетиги Кызыл Кыштак деген айыл бар, татынакай айыл, ошол жерден жаңы Энесай деп жаңы конуш курдук. Ошол жерден баарына тең 12 батирлер берилди. Бизге тапшырма ушундай болгон: урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, урматтуу генерал Камчы Кыдыршаевич ушундай деп тапшырма койгон: элди капа кылбагының, элди нааразы кылбагының, үйүң болсо үйүңдү бер, жайы болсо жайың бер, эгер керек болсо, деди, тетиги ГИКтин курулушунан мен өзүмдүн распоряжениемди чыгарып берем, ошол жерден үй бересиң, 25 жылга бөлүп төлөй турган срокто үй беребиз, деди. Бул Тажик көчөбүздүн жалпы узундугу 600 метр, кенендиги 8 метрден 12 метрге чейин болду. Бул каражат, кеткен каражат баардыгы биздин жергиликтүү бюджеттен 18 миллион сом каржыланды. Ушул жерде бир гана тойлор болсун, жакшылыктар болсун, кудай кааласа, ушул Тажик көчөгө, ушул жерде бир тойлорго келип, могул жерге үстү жагында мечиттин жакы белине парк курабыз, сквер. Ошол жерге бир жакшылыктарга келип, паркка келип, дем алып кетип, ушул жердеги үйлөргө тойго келели. Чоң рахмат, жолуңуздар ак жол той болсун, жакшылыктарга кызмат кылсын. Рахмат чоң. Кана, ооба, мына кана, ата, келиңиз. Кана, ата, кармаң, ата, кармаң, сиз кармаң. Кана, бисмилля. Мынакей, мына, ата, мынакей, бер, мына, эже, бериң балдарга. Кана, кол чаап коюңуздар. Кана, жүрүңүздөр. Рахмат, ата. Рахмат, ата. Полный бардак болчу, билесиңерби? Ушул жерденчи мына мечитке жер кичине ажыратып бериш керек. Балдар, аксакалдар өткөндө намазда суранды да, стоянка болсо жакшы болот эле депчи. Ооба, эми бербесек болбойт, уят эми, ушунчалык жылып беришти буларчы бизге. Ооба, эми жок деген жок, жашап аткан үйлөрүнө чейин бузуп беришти. Так, ошондо биз тетиги бактан берсек болобу? Бактан берсек болот, эки катар. Жок, мынандай, ооба, эртең мечитте жума намаз күнү пробка болот да. Жолдо эле болуп калат. Ошого так, жеке бир, эки, үчүнчү салбадан мына экинчи бак турбайбы, ошондон ушундай берели стоянкага. Бул жагын? Ооба, мына жагы, могул жерин, заездин тетиги эки салбанын эмне, биринчи тети стойканын ортосунан бер заездин. Ошондо мындагы эме асфальт кылып туруп, чийип чызып берели дагы, нары жагын сквер кылып койсун. Макулбу? Ошондой болосуң, эми уят, аксакалдар.